Президентиге Баткендин эли абдан ыраазы. Себеби мына 420 күйгөн үйдү кирпич менен, баардык шарттары менен куруп берип атат. Мына азыр ошол курулган үйдүн биринде отурабыз. А эми ушунчалык элге кылып аткан жардамына Баткендин эли аябай ыраазы. А эми ушул үйлөрдүн баардыгын кирпич менен куруш канча бюджеттен акча кетип атат, муну түшүнүп атабыз. А эми Кыргызстандын бюджети эч качан 400 миллиардка жеткен эмес эле. Быйыл 400 миллиард менен жапты. А келерки жылы 500 миллиард менен жабабыз деп атат. Көрдүңүздөрбү? Бул иштин жыйынтыгы өзү эле цифрадан көрүнүп турат. Эми ошого элдин ынтымагын, биримдигин точно кармап, Кыргыз Республикасынын президентине, өкмөтүнө, губернаторлорго, акимдерге чоң рахмат айтаар элем мен. Ушу элдин границаны тактап берип эле, Өзбекстандай точканы коюп койсо, ушул жаңжалдар баардыгы токтойт. Ишиге ийгилик каалаймын. Ушинтип иштей берсин, эл ыраазы. Кеч интервьюсуну көрдүм. Абдан жакшы интервью берди. 5 миллиардка бир үйдүн стоимостун проектный сметный документациясы түзүп экен, кийин отдельный балдарга тапшырса, 3 миллиардка. А ону токтотуп, миллиардты тез кургула деп команда бердим деди. Ошол сүйлөп аткандар ошонун негизинен 2 миллиард артыда эме болуп атпайбы. А вот ошонун тынч аман ишиге ийгилик, тынчтык, амандык каалаймын, границаны чечип коюшун суранабыз. Башка эл журт абдан ыраазы бул кишиге. Айта барыңыздар. Рахмат.